алейкум, YouTube көрүүчүлөр, достор. Сатууга мына ушул эки азыйдан үч азыйга өтүп аткан ат сатылат экен, достор. Аттын теги, достор, абакан экен, Россиядан келген экен. 3 жыл айгырда жүрүптүр, достор. Бышты кезинен баштап айгырда жүрүптүр. Бышты, жаңы азый, эки азыйында айгырда жүрүптүр, достор. Буюрса, мына кулундарды алдык дейт, бирок жетелең эле кулундарды алышыптыр. Эми сатууга коюшуп атыптыр, достор. Үйүрү тамай ат экен ушул кара кашка аттын. Мына көкүрөктөрү минги үйрөтүлүптүр, достор, бирок улакка чабылбаган дейт, ат үйрөтүлгөн дейт. Азыр дагы, достор, багууда экен. Буюрса, мына сатууга коюп атабыз дейт. Баасын 5000 доллар кеми бар экен. Бою 1,65 плюс дейт. Ат зеригип калыптыр, тура берип минилбейт экен, ушу только үйүрдө жүрүп, негизи тарбиясына, мингизине, достор, жооп дейт. Буюрса, атты, мына кара кашка атты көрөсүңөр. Ушундай бакубат, жакшы ат үйүргө коет элем дегендер болсо, кайтара бериң. Аксыда турат, достор. Токтоп туруңчу. Айгырдын кабак башын көрүп койгула, мына буттарын көргүлө, достор. Бир алдыңкы, бир арканкы бутак экен. Арткы буттары мына эч кандай шишиген жерлери жок экен, буттары баары таптаза экен. Бир аз багууда турганга байланыштуу, достор, кичине тазалап карап атыптыр. Жетелей бериң.